Ар башка тыбыштан турган сөздөр өз ара синонимдик байланышта эле болушпастан, маанилеринин карама каршылыгы боюнча да байланышта болушат. Мааниси жактан өз ара бири бирине карама каршы турган, бирок бири бири менен мамилелеш түшүнүктөрдү туюнткан сөздөр антонимдер деп аталат. Мисалы: оң, сол, жакшы, жаман, чоң, кичине, жарык, караңгы, ысык, суук, суюк, коюу, оору, соо, дос, душман, мурун, кийин, кел, кет, бар, жок, ач, жап. Баардык эле сөздөр антонимге ээ боло бербейт. Сан атоочтордо, ат атоочтордо, тууранды жана сырдык сөздөрдө, жан жаныбар, өсүмдүктөрдүн аттары сыяктуу айрым заттарда антонимдер дээрлик жокко эсе.